Мынакей, эжелер, сиздерге дагы баягы лом эме, цепочка тарт дедиңиздер эле го. Келиң, бере кал, бере каласың. Цепочканы мына тартып көрсөтөйүн сиздерге, көрүңүздөрчү. Мына граммы канча болуп калды? 6,5 миңден. 6,5, граммы 6,5 миңден экен. Мунунун примерно баасын айтчы, Эльза. Кайсын? Мына. Ал 87 000. Мынау 87 000 экен, эжелер. Баягы цепочка тартчы деп аттыңыздар эле го. Мына, узундугу да нормально экен, 50гө окшойт, а? 55. 55 экен. Анан дагы мына сары алтын бар экен. Мына канча болуп калат, Эльза? Ал 70 000ден ашат. Мынау 70 000ден ашат экен. Аябай жакшынакай алтындар бар экен. Россия, кыргыз барбы, жокпу? Кыргыз жок экен бул жерде. Мына, көрүңүздөр, жаккандар айтыңыздар, жаккандар комментарийга жазсаңыздар, мен сиздерге баасын билип берем. Анан каналга каттала электер катталып, лайктан басып коюңуздар. Аябай сонун алтындар ушул жерде экен. Сиздерге азыр Инстаграмда тартып коем, ошого катталып, Инстаграмга постоянно ушул алтындын бааларын көрүп билип турсаңыздар болот. Мынакей, Инстаграм көрдүңүздөр. А бул жерде мына кулак дагы көзөлөт и алтын баары алынат и сатылат. Детскийлер дагы мына жерде экен, акыркы жакта. Мынакей, айбалдак сурап аткандар, апалар, мынакей, бар экен. Мына жерде чоң чоң айбалдактар бар экен. Мынау чоңу канча болуп калат, Эльза, примерно айтып койчу. 28 000, кичинекей 23 000. Кичинеси 23 экен. Ошол.